Амансыздар бы? 27 июнь күнү Надира Нарматова эчен жылдан бери демилгелеп келе жаткан чет элдик өкүл тууралуу мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин укук тартиби, кылмыштуулукка жана коррупцияга каршы күрөшүү боюнча комитетинде биринчи окууда каралмак. Бирок белгисиз себептерден улам ал мыйзам долбоор күн тартиптен алынып калгандыгы жалпыга маалымдоо каражаттарында жарыяланды. Бул мыйзам долбоор дээрлик 7-8 жылдан бери Жогорку Кеңештин депутаты Надира Нарматова тарабынан улам-улам сунушталып келгендиги маалым. Коомчулук, анын ичинде жарандык активисттер менен бейөкмөт уюмдары чет элдик өкүл тууралуу мыйзам долбоору боюнча көптөгөн талкууларды өткөрүп, ал долбоордун демократиялык баалуулуктарга кедериси тие тургандыгын, керек болсо чет өлкөдөн келип жаткан инвестицияларга таасир берерин айтып келишет. Ар бирибиз интернетке оюбузду жазып койсок, бирөөнү колдоп койсок, ошонун баары кылмыш жаза кодекси менен коркутуу боюнча мына 10 жылга кесилесиң деген бир чоң үстүбүздөн чоң балтаны илип койгондой болуп жатат. Мына мен ушул боюнча ар кандай эксперттер, юристтер, эл аралык 8 мына уюм, 8 уюм кечөгүнө өзүнүн сунуштарын айтты. Бул деген демократияга жатпаган, укукка жатпаган, конституция жана эл аралык мыйзамдарга жатпаган, Кыргызстанды Түндүк Корея, Түркмөнстан жолуна алып барган мыйзамдар деген өзүнүн анализдерин берди. Анын баарын менен мына ЖМКлардын баарында бар. Бир эле жергиликтүү коомдук уюмдар эмес, эл аралык уюмдарга да тиешелүү болот. Кыргызстанга тартып келген акча келбей калат. Айыл өкмөттөр акчасыз калат. Мына мисалы Баткенди алсак, ар бир мектеп, Баткенди эмес, Кыргызстан боюнча ар бир мектепте ысык сууну, анан кийин заманбап кухняны ысык тамак менен ким камсыздырды? Эмне үчүн ошондо иностранный агент экенсиңер деп ошол жардамды албай коюшпады? Сунушталган мыйзам долбоор Орусиядан көчүрүлгөнүн да билдиргендер жок эмес. Кызыгы чет өлкөлүк өкүл мыйзам долбооруна демилгечи болуп, Надира айымдын катарында турган жоон топ депутаттардын саны улам-улам азайууда. Алардын бири эл өкүлү Шайлообек Атазов. Чет өлкөлүк агенттер деген мыйзам долбоорунун биринчи сунушталгандагы маанисинен азыркы учурдагы талкууга коюлган маанилеринде өзгөрүүлөр болуп атат. Ошондуктан мен бул мыйзамдан баш тартып атам. Буга чейин мен 6 мыйзамдын автору болдум. Мындан кийин дагы спорт, жаштар, саламат сактоо, билим берүүгө байланышкан мыйзамдарга демилгелеп жана айрыкча мына миграция боюнча мыйзамдарды жазууга жазып жатабыз. Анан биз бул чет өлкөлүк агенттер мыйзамы менен улуттук коопсуздукка, ошондой эле мамлекеттин эгемендүүлүгүнө дагы сокку уруп алгандай болушубуз керек. Ошол эле учурда биздин Кыргызстанга ар тармактан келген мындай атайын өзүнүн жардамдары келип жаткан жардамдарды тосуп алганга себепчи болуп калгач. Июнь айынын орто ченинде өткөрүлгөн Кыргызстандагы сөз эркиндиги жана адам укуктары мыйзам демилгелеринин коркунучтары аталыштагы тегерек столду эл өкүлү Чыңгыз Айдарбеков дагы мыйзам долбоорунун айрым демилгечилери баш тартып жатышканын билдирип, аталган долбоорго Альянс фракциясы каршы экенин айткан. Бейөкмөттүк уюмдардын максумун боюнча маалымат айтып кетейинчи, берейинчи. Биздин фракциябыздан 2 депутат ушул демилгечилердин тобунан чыгышты. Ошондуктан бүгүнкү күнү фракциябыздан бир да депутат катышпайт демилгечилер катары. Биз бул мыйзамга карата азыр фракциянын лидери менен сүйлөштүм, урматтуу кесиптештер кечирим сурап атат. Бирок мага фракциябыз ушул мыйзам боюнча каршы чыгат деп баардыгына маалымат бериңиз деп сурады. Мен силерге айтып атам, биздин фракциябыздын мүчөлөрүбүз, депутаттарыбыз алдын ала ушундай маалымат берди, биз каршы чыгабыз. Бир топ демилгечи депутаттардын демин басып кетенчиктеткен жарандык активист бейөкмөттүк уюмдар менен коомчулуктун бир бөлүгүнө жакпай жүрөктүн үшүн алып жаткан мындай мыйзам долбоордогу сөз эркиндигине, адам укугуна таасири тууралуу суроо менен демилгечилердин баш сабында турган эл өкүлү Надира Нарматованын өзүнө суроо узаттык. Негизинен бул мыйзамдын долбоорунда эч кандай адамдын укугуна шек келе турган маселе жок. Мына массалык маалымат каражаттарына дагы кысым көрсөтүлгөн маселе жок.
söz erkindigine dagı tıyı salınıp konstitusiyalık adamdardın hukukuna buza turgan masele jok. Demokratiyaga şek келип атат деген сөз болушу мүмкүн эмес. Муну ошол эле каражаттын ачык көрсөткүчү келбеген. Анан өзүмдү билип өтүгүмдү төргөлүшүм керек. Кайсы жактан акчаны алып аткан донорлордун ачык айткысы келбеген. Донорлор менен биргелешип түзгөн долбоорлорунун ички мазмунун ачыктагысы келбеген. Бир 20-30га жакын эле бейөкмөт уюмдар ушундай чырычуу салып туур эмес иштерди кылып атат. Биринчи эле биздин бир Россиядан көчүрүп алып, мен алып чыгып аткан жерим жок. Бул мыйзам ошол булар коргоп аткан адилет клиникасы коргоп аткан, башка бейөкмөт уюмдар коргоп аткан, ушуларга каражатты берип аткан Америкада 1938 жылы кабыл алынган. Ушул мен көтөрүп чыгып аткан мыйзам. Ошол Американын өзүнүн талаптарына жараша иштелип чыгып 38 жылы кабыл алынган. Биздегидей демократия Америкада жок. Ал эми депутаттардын мыйзам долбоорго демилгечи болгондон баш тартып жаткандыктары тууралуу буларга токтолду. Мыйзамды нормативдик актыларды, эл аралык конвенциялардын талаптарын, адам укуктары боюнча бүт бардык маселелерди негизинде бул иштелип чыккан мыйзам. Биринчиден. Экинчиден ал мыйзамдын долбооруну толук окуп түшүнбөгөн өздөрү демилгечи болуп, патриот болуп ушул мыйзамга кошулушкан менде бир 40га жакын депутаттар өздөрү мыйзамдын долбоорлорун берип колдоруна айтып ачык айтып анан демилгечиликтин катарына кошулган 40га жакын депутаттар. Ал депутаттар кол коюп атканда ак элесин жоготуп койгон депутаттар эмес эле да, неме ням эмес эле да. Мыйзамдын долбоору 6-7 айдан бери илинип турса сайтта. Ал жерде эмне сөз көрүп, эмнеси өзгөрүп кеткендиги боюнча конкреттүү түрдө айткан жери жок да. Ошол Атазов дагы, ошол Токтошов дагы божомолдоп жөн эле сүйлөп атышат. Алар биринчи демилгечи катары мен негизги демилгечи мен болуп атканда мен алдыма келип, мына бул бөлүктөргө мен макул эмесмин. Мына бул бөлүктөр кошулуп калыптыр. Мына бөлүктөр туура эмес. Бул бөлүктөр сөз эркиндигине тыюу салынат экен. Мына бөлүктөр адамдын укугун тебеленгенге мүмкүнчүлүк сүрөт экен. Бул демократияга тыюу салынат экен. Сөз эркиндигине тыюу салынат экен деп туруп ошо төрт талапты мага кайсыл немеден пункттун кайсыл абзацында тескери тургандыгын алар мага далилдеп айтыш керек да. Мындай сабатсыздыкты мен эч жерден көргөн эмесмин. Депутат Надира Нарматова учурда убакыттын тардыгына байланыштуу чет өлкөлүк өкүл мыйзамы долбоору кийинкиге жылдырылганын, тагырагы депутаттар каникулдан келгенден кийин карала тургандыгын кошумчалады. Ал жарандык активисттер, эл аралык уюмдар өлкөнүн демократиялык нукта өнүгүүсүнө шек келтирерин жүйө келтиришип, эл өкүлдөрүнөн бул мыйзам долбоорду колдоого үндөп келишет. Чындап эле чет элдик өкүл мыйзам долбоору кимге зыянда, кимге пайда? Бейөкмөт уюмдар, жарандык активисттер менен мыйзам демилгечилери биргелешип, бир пикирге эмне үчүн келе алышпайт? Же чындап эле кызыкчылыктар кагылышы үстөмдүк кылып жатабы? Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма коомдогу алешемдикке каршы күрөшүп келет. Өлкөбүздө болуп жаткан терс көрүнүштөрдү жашырып жаппай ачык айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көрүнгөн QR кодко багыттайсыз. Андан кийин шилтемени басып, жазыласыз. Биздин материалдарды көп адамдар көрүшүнө сиз да жардам бере аласыз. Андыктан лайк басып, сунуш пикир калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Кандайдыр бир мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерге билдирүү жөнөтүңүз. Биз сиз менен байланышабыз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге курууга аракет кылалы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.